Бишкек шаарынан дагы бир жакшы үй сатууга чыкты. 4 комнат үй, 2 этаж цехи менен. Тактарегин айта турган болсок, ушул биз турган Киргизия көчөсү, ошол чоң көчөнүн жээгинде жайгашкан. Киргизия көчөсү 94-даректе. Бул тарабы Дордой базарга дагы жакын, анан бул тарабы Старый базарга дагы жакын жайгашкан. Бул жерге жалпысынан мечит, мектеп, бала бакча жакын. Бир 300-400 метр барсаңыздар мектеп бар бул жерде. Анан жанында ысык тандырдан чыккан навай кана дагы бар. Ушул жерден ысык нан алып жесеңиздер дагы болот. Үй менен кененирээк тааныштыра турган болсок, көчө тарабы ушул воротадан киресиздер, анан бул жак жагы гаражы. Жүрүңүздөр, бир катар тааныштырайын. Жалпысынан бул жерге мечит, мектеп, бала бакча бардыгы жакын, суу, свет, канализациядан эч кандай проблема жок. Канализация көчө тараптан өткөн, тартып киргизип алсаңыздар болот. Бул жак тарабы болсо гаражы, мынакей. Андан ары бул жерге дагы бир унаа киргизип койсоңуздар болот. Үй 4 комнаталуу, ичинде азыр иштөөчүлөр, цехте иштөөчүлөр жатат. Биз кирбей эле коелу дедик. Андан ары бардык документтери так таза колдо. Жеринин жалпы аянты 8 соток. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, эсин номери описанияда турат. Мынакей биз айткан 2 этаждуу цехи. Биринчи этажында крой кырккан жери, упаковка кылган жери, үтүк кылган жери жайгашкан. Экинчи этажында болсо 12 машинага орундук бар. Азыркы учурда иштеп жатат. Анан жатаканасы дагы экинчи этажда бар. Жүрүңүздөр, тиякта жеринин кенендиги менен дагы сиздерди бир катар көрсөтүп коеюн. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Кудай буйрса ушул жерде цехти иштетип, бизнести дүңгүрөтсөңүздөр болот. Андан ары бул жер отопление менен жылыйт экен, мынакей. Бул жерде топкасы жайгашкан, андан ары душу. Мынакей. Көмүр менен жылыйт отопление. Андан ары мынакей кенен болгон 8 соток жер участкасы. Сырткы ажатканасы дагы бар, бул жакта ички ажатканасы дагы бар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, эсин номери описанияда турат. Лайктан басып, комментарийден жазып, ушундай цехи менен үй издегендерге, дос тууган, тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Сиздер менен тез кабар болду. Ассаламу алейкум.